Белянинов Андрей Юрьевич, Евразийский банктың башчысы, Кыргызстандагы өкмөттүн өкмөткө сүйлөшкөнгө эч ким жок, башаламандык бар деген өзүнүн пикирин билдирди. Сиздин сөзүңүз туккан жоксу да бир расмий айтып коюсузбу? Менин оюм боюнча аны мен окудум ошол чыккан эле күнүчү. Бирок мен ойлойм, ал киши менен сүйлөшө тургандай официалдык киши болсо, келели жолу кал десе сүйлөшөбүз да. Анан ал кишинин деле өзүнүн тарыхын билебиз эмне болгонун. Мен ошондой кишилер менен издеп сүйлөшкөндө ал премьер министр менен сүйлөшүп, өкмөттүн деңгээлине сүйлөшө турган өзүнүн жүзүн көргөсүн сүйлөшөт. Аны билебиз да. Өткөн тарыхын билебиз, эмне болгон киши экенин билебиз. Ошон үчүн биз таза кишилер менен иштейбиз. Анан таза эмес кишилер болсо өздөрү комментарийин бере берсин. Жактай берсин кээ бири, жолуга берсин.